Саламатсыздарбы, урматтуу катышуулар, саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Добрый день, уважаемые участники сегодняшней конференции. Добрый день, уважаемые журналисты. Пресс-центр как всегда рад видеть вас и разрешите начать пресс-конференцию, посвященную теме о необходимости контроля и прозрачности финансовых потоков международных организаций. Участники сегодняшней пресс-конференции: Ревнев Роман Павлович, Джабгарчиев Мухаммед Сюйналиевич, Умуракунов Мамбей Симин, гражданские активисты. Гимбридж Сизбы, Муракунов. Урматтуу журналисттер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, мен бул бүгүнкү маалымат берүү жыйынында бир орчундуу маселелер жөнүндө айтып кетейин дедим эле. Бизде Кыргызстанда көптөгөн мамлекеттик эмес уюмдар же болбосо орусча айтканда НПОлор көп жылдардан бери иштеп келе жатат да, мен алардын көп тармактуу иштерин жүргүзүп келишет да. Алардын арасында социалдык, укуктук жактан элге жардам берген меюлар да бар. Алар ондо биздин өлкөдө ондо саналат. Алардан сырткары бир нече меюлардын Кыргызстандагы ишмердүүлүгү жөнүндө белгилеп кетүү зарыл деп ойлоймун. Алар мамлекеттин ички жана сырткы саясатына кийлигишип жаткан НПОлор. Кыргыз Республикасы эгемендик алган жылдардан кийин пайда болгон Америка тарабынан каржыланган меюлар иш жүргүзүп келүүдө. Алардын бири NDI же болбосо Американын улуттук демократиялык институту, Американын коомдук уюму. Бул уюм көптөгөн мамлекеттерде өз филиалдарын ачып, ошол өлкөнүн жарандарын өзүнө тартуу максатында ошол өлкөдө майда меюларды ачууга жардам көрсөтүү менен ал меюлардын аты менен мамлекеттин ички тышкы саясатына кийлигишип келишет. Ошондой уюмдар же НПОлор бизде да бар. Алар бир топ бир нече НПОлор азыркы убакта иштеп жатат да. Алардын арасында ошол эле NDI тарабынан каржыланып иш жүргүзүп келе жаткан бул 1997-98 жылдардан баштап иштеп калды да. Бул демократия жана жарандык коому деген жарандык коом үчүн коалициясы деген мамлекеттик эмес уюм бар да. Бул мею Кыргызстандагы бардык деңгээлдеги шайлоолорго байкоо жүргүзүп, көбүнчө өлкөнүн ички саясатына кийлигишип келүүдө. Ал эми ушул сыяктуу меюларды акча каражаты менен кимдер каржылап келе жатканын өзүңүздөр массалык маалымат каражаттарынан деле угуп келаткандарсыңар. Булар Америка, Европа өлкөлөрүнүн каржылык фонддору каржылайт да буларды. Ошол эле NDI, жанакы Американын улуттук институту, Сорос фондусу, USAID, Freedom House, NET, Евросоюз деген уюмдар оңболду акча каражаттарын бөлүп турушат. Меюлар ошол каржылык уюмдарга финансылык отчетторун үзбөй берип, кайра өзлөрүнүн ошол акча бөлгөн уюмдарга бул финансылык отчетторун берип турушат да. Андан сырткары ошол эле уюмдар бул акча каражатынын отчетун бергенден сырткары бул жана описательный отчет деп коет, жазуу жүзүндөгү отчетторду да берип турушат да булар. Мен ушул жерге бир токтолуп кетким келет да. Белгилүү бул жанакы
финансылык каражаттар боюнча бул отчет берип туруусу ал баягы кайсыга коротулду андай мындай берет болсо керек, бирок бул описательный отчет дегени же болбосо жана жазуу жүзүндөгү отчетту бул мисалы ошол эле мамлекеттик эмес уюмдардын ичинде иштеп жаткан сотрудниктер эч кимиси билбейт да, муну ошол көбүнчө ошол НПОнун же болбосо мамлекеттик уюмдардын иштеп аткан ошо жетекчисинин ден сырткары чыгарылбайт. Бул жашыруун болуп келген да. Мен ошол жерден баса белгилеш керек, ошол описательный отчет дегенде жана жазуу жүзүндө отчет дегенде ошол жерге өзлөрүнүн жанагы чет мамлекетке кетип аткан отчетунда эмнелер деген сөздөр жазылып атат. А биздин ошол мамлекеттин кызыкчылыгы жөнүндө сөздөр кетип атабы же бир жашыруун бир маалыматтар кетип жатабы. Вот ошол бизге белгисиз да. Бул көп жылдардан бери существует этет. Ошол эле жанакы Кыргызстан өзүнүн эгемендиги алган жылдардан кийин бізде ушул Америка, Европа өлкөлөр тарабынан каржыланган НПОлор ушунчалык көбөйүп кеткен да. Бизде муну массалык маалымат каражаттары жакшы билесиздер, муну бүт эле бул белгилүү. Ошол мен мындан көп, мен башка көп жана мамлекеттик эмес уюмдардын көп ички жагын көп билбейм. Мен эң жакшы билгем мындан ички кухнясынан бери билип калган бул жанакы коалиция деген, демократия жарандык коом үчүн коалициясы деген уюмду мен жакшы билем да. Мен ал жерде ошо ички кухнясында билип калгам. Биз ойлогонбуз ошол башында баягы демократиянын шарданы менен биз ушунча чындыкка жетебиз, ушундай жакшы сөздөрдү айтып атат, коомдо жакшылык болсун, саясатыбызда жакшы эмелер жүрсүн деп. Бирок ушул жерден бир айта кеткен нерсе, ошо биздеги саясатка киришкен мамлекеттик эмес уюмдар мындай эки беткей саясатты жүрүшкөндөрүн көп убакыттар байкап калдым да. Себеп дегенде биз баягы айтабыз сырттан мамлекетте ачыктык болуш керек, шайлоолор жүргөндө шайлоолор таза болуш керек деп. Бирок ички кухнясына келгенде ошол айткан сөзү менен, сырткы айткан сөзү менен ичкиси кийлигишпей келет да. Мени ошол тиги коопсуздандырат да. Анан дагы бир айта турган нерсе, эмне үчүн биздин мамлекеттин өлкөнүн ичиндеги саясатка ошол НПОлор кийлигишет деп ойлойм да. Себеп дегенде анткени алар деген башка мамлекеттер каржылап атат да. Башка мамлекеттер каржылап, башка мамлекеттин акчасын алып туруп, биздин мамлекеттин ичиндеги ички тышкы саясатка кийлигишүү акысы жок деп ойлойм. Себеп дегенде бир мамлекет саясатта эле бар. Бир мамлекеттин ишине экинчи мамлекет кийлигишүүсү акысы жок эч ким. Америкасы болобу, чоң мамлекеттер, балекет мамлекет болсо дагы Европа өлкөлөрү болобу, кийлигишүү акысы жок саясатта. Бирок алар эми прямой алар мамлекет өзлөрү кандай кийлигишет, алар бизге эместери жок. Бирок ошол биздин жарандарды өзлөрүнө тартып алып, биздин жарандардын оозу менен акча төлөп, ошол биздин жарандардын оозу менен айтыртып атканы өтө тынчсыздандырат да бизде. Анан эми ошол шайлоолорго ошол жактан кандай каражаттар келип атабыздарбы? Бул ошол эле Американын жанагы Индия уюму, Евросоюз жана мен жогоруда айтып кеткен уюмдар, фонддор. Эми ушунчалык көп каражаттары бөлөт да, ошо шумдук. Анан ошол каражаттарды бөлүп биздин жана бизде шайлоодо да азыр айтып атпайбы, биздин шайлоочулар сатылып кетип атат, анан туура эмес шайлоо жүрүп атат деп. Ошондой эле чет мамлекеттин каражатына сатылып, биздин жарандарыбыз ошо чет мамлекеттин сөзүн сүйлөп аткан жарандар ондоп эмес жүздөп, миңдеп саналат бизде. Мен бул жерден да бир баса белгилеп кетүүчү нерсе,
мындай мамлекеттик эмес уюмдар, ушу ички саясатка кийлишкен уюмдар бизде бир 10го чукул уюмдар бар да. Алар эми кээде карасак мындай байкалбайт, бирок вникать этип ичине кирип караса кээде ушул көп туура эмес фактылар дагы искажение кылып айтып коюшат да. Анан бул жерден дагы бир кыскарта кетчү нерсе, жанакы мен айтып атам, бир эле факты мен бир 10-жылдагы урматтуу журналисттер, масал каражаттары эсиңиздерде бар, 10-жылы Ош Коголаң болуп өтүп кеткен да. Ошондо биздин ошол мамлекеттик эмес уюмдарында аралашып калган, кулагыбыз чалган, бирок ошол убакта фактынын астыгынан бирок кээ бир масалмал каражаттар ошо көңүл бурбай коюп кеткен учурлар болгондо, себеп дегенде ошол эле жана демократия жана жарандык коом үчүн коалициясынын башчысылары тарабынан ошол убакта иштеп турган Ошрахунова Динара деген кызыбыз иштеген. Ошо Ош Коголаңдын башчыларынын алдында Ош Коголаңы 10-жылы июнда башталган. Ошо июнь айында ошо Коголаң башчыларынын алдында 2-3-4 жолу Ошко Ош ТВ, Мезон ТВ деген эмелерге масалмал каражаттардын башчылары менен ошолордун уюштуруучулары менен ошолордун корреспонденттери менен байма-бай жолугушуп турганда, эми ошол учурда бир прямой ошол көңүл бурулбай калып, прямой фактынын жоктугунан ошол эми доказательство жок болуп калды да. Ошондуктан бул унутта калып калган. Бул эми азыр жылдар өтүп кетти, аны доказать этиш эле кыйын да. Бирок эл арасында ошондой сөздөр жүрүп кеткен. Бакы кыргызча сөз бар да, жел жүрбөсө тараптын башы кыймылдабайт деген. Бул да болуп кеткен чындыктардын кээ бирлерде. Эми мындай карасак, биздин өзүбүздүн эле мисалы биздин Кыргызстанда өзүбүздүн эле жарандарыбыз жетиштүү. Тиги жанакы атыркы активдүү жарандарыбыз ички саясатка, сырткы саясатка деле кийлешип атпайбы? Оппозициясы бар, позициясы бар. Аларды мен түшүнөм, конечно, алар деген өзүбүздүн эле жарандар. Алар өзүнүн позициясын айтканга акылуу. Алардын оозун тыя албайбыз, алар айтканга акылуу. Биздин ошол эле азыр саясий партияларда бар, позициясы бар, оппозициясы бар, жарандык активисттер бар. Эң алдыңкы сөз өздөрүнүн калыс сөздөрүн айткан бизге ошол эле жетиштүү болот. Анан мени эң коопсуздандырган эле ушул жанакы чет мамлекеттин акчасын алып, ушул биздин ички тышкы саясатка кийлешип аткан мамлекеттик уюмдар жөнүндө гана айтып кеттим. Бул эми ал жанакы масал маалымат каражаттарынын баары аңтарып чыксаңар табылат. Эмне деген ушунчалык көп акчалар бөлүнүп атканы. Мен эми кыскача айткан билдирүүм ушул. Да, Чонрахман Баки. Благодарю, Баки, вас, да, очень важные слова вы сказали. Действительно, журналист, хотел вас поприветствовать, что вы пришли. Конечно, понимаю, что многие заняты, кто-то, может быть, по запрету редакции не хочет освещать данную тему. Тема действительно очень важная. Мы понимаем, что за 30 лет независимости в Кыргызстане были осуществлены десятки, а то и сотни проектов на, говорят, миллионы, а то и миллиарды долларов, потому что иностранных средств, грантов были потрачены на это. Причем, в кавычках, успешно. Мы видим, есть у нас часть населения толерантного к ЛГБТ сообществу, хотя в Конституции вот, есть у нас, да, теперь понятие, что брак это союз мужчины и женщины. Раньше этого не было. Потому что даже Конституции наши, принятые в Кыргызстане, содержали определенные недоработки. И это все на руку было вот этим, в том числе ЛГБТ-сообществом, которые в Уголовном кодексе определены как извращенцы, да, потому что это понятие юридическое. И в интернете мы часто сталкиваемся с тем, что наши дети подвергаются воздействию, да, пропаганды,
антинародной, антирелигиозной. И в связи с этим я хотел бы отметить, что, допустим, в Китае есть ограничения, да, для владельцев китайской версии приложения TikTok. То есть там ограничили время просмотра определенного контента для детей младше 14 лет. У нас, слава богу, в новой конституции, вот, принятой, да, в январе 2021 года, есть тоже в 10 статье ограничения и право у государства ограничивать определенные мероприятия, которые вредят духовно-нравственному развитию общества. У нас президент подписал указ о том, чтобы концепцию разработать. То есть у нас, по сути, в Кыргызстане много патриотов, но нет единой идеологии, общечеловеческих ценностей. И этим пользуется международная организация Бакетского фонда Сороса. Мы в прошлом году выступали по этой теме. У нас есть общественное объединение «Антитеррор Кыргызстан». Мы освещаем это на YouTube-канале, в Фейсбуке, на наших страницах данные вопросы. Что действительно многие проекты, они направлены против духовных устоев кыргызского народа, всех народов, проживающих на территории Кыргызстана. Да? Потому что мы единый народ, у нас единый менталитет. И в связи с этим, опять же, предстоят выборы, да? В Джугарку, Кенеш. Многие политические партии, вот на моем примере, да, вот приглашают тоже поучаствовать и кандидатам в депутаты. И там есть форма, определенная форма, которую надо заполнить, да, для участия. В одной из форм указано: я даю согласие на трансграничную передачу своих данных иностранным государствам. Моих персональных данных, да? И там образование, гражданство, там семейное положение, там и список из 30-40 наименований. То есть это обязательное требование, чтобы сейчас стать кандидатом в депутаты Джугарку, конечно, надо подписать, дать добровольное согласие на обработку своих персональных данных и их трансграничную передачу. И здесь становится ясно, кто разрабатывал данные формы, да, чтобы эти данные могли передаваться иностранным государствам. Потому что даже любой из кандидатов, вот были президентские выборы, да, в этом году, там такие же были формы. Для чего они требуют, чтобы наши данные, персональные данные, да, причем наших политиков, наших общественно-политических деятелей передавались иностранным государствам. И мы еще сами должны дать согласие, что нас зарегистрировал наш ЦИК, да? Вроде Центр избирком наш, в Кыргызской республике, но действует по заданию, это подразумевает совершенно иных государств, которые просто собирают информацию, потом будут ее использовать в своих целях, причем зачастую корыстных. За время независимости мы видим, простые люди стали беднее, заводы, фабрики, предприятия были разрушены, да? Более 600 предприятий промышленных, более 1000 колхозов, совхозов просто стали ничем, да, потому что они либо перешли в руки определенных там бизнесменов, тоже не очень порядочных. И простой народ вынужден наших граждан просто за 1000 километров зарабатывать деньги, чтобы хоть как-то здесь прокормить семью, и на эти деньги действительно наш Кыргызстан, по сути, существует в массе своей. Я также призываю наши спецслужбы, да, почему они молчат. Были внесены поправки в закон о регистрации некоммерческих организаций, что они должны отчитываться о тех средствах, которые они получают. Потому что зачастую мы видим, эти средства направлены на другое, чтобы воспитывать подрастающее поколение в духе протеста, да? Не в духе послушания, там, смирения, да, уважения к старшим, а протест. Вот ему не нравится, он решил, вышел на митинг, он решил, пошел там на какое-то мероприятие. Значит, эти мероприятия, говорю, имеют действительно чуждую нам идеологию, в том числе и извращенческую, да, это я цитирую Уголовный кодекс, это не мое там мнение даже, да, что есть статья там, да, допустим, насильственные действия в возвращенной форме, а к ним как раз относятся вот, там, мужеложство, лесбиянство, иные вот эти. Потому что в Уголовном кодексе, слава богу, эти понятия нормальные человеческие сохранились. И в связи с этим, конечно, масса у нас учебных заведений, да, которые пропагандируют толерантность для начала, потом мы сталкиваемся иногда с тем, что под видом определенных мероприятий чистые фашистские ценности пропагандируются, националистические, нездоровые. Тут на примере, допустим, там событий, которые были, там девушка, да, вот Влада Углевой, допустим, инцидент. В Фейсбуке мы видим, какая есть поддержка, причем просто тупая поддержка определенных нездоровых тенденций. В связи с этим, конечно, мы просим и президента, да, пристально внимание обратить на данную проблему, что НПО и НКО в Кыргызстане за 30 лет независимости приобрели среди нормальных граждан очень плохую репутацию. От них пользы нет. Да, они получают огромные средства финансовые, не отчитываются или отчитываются формально. Есть отчеты, где бутылка воды вот 0,5, да, стоит 150 сомов, вы представляете? Потому что они получают средства. Есть, кстати, информация, что эти средства они получают частично. Вот, допустим, там выделили миллион, допустим, сомов. Сама эта организация может получить 100-200 тысяч, а за остальные деньги она просто расписывается и потом обязана действительно писать, что вот такая вода, которая стоимостью там, 15 сомов, она стоит 150 сомов. Да? Потому что это просто смех. Наши граждане попадают на крючок этих международных организаций. Так же,
депутаты многие с ними связаны, и они не могут уже работать в интересах народа, а работать уже на эти организации, поскольку они откровенно попадают на крючок. В связи с этим, конечно, большая просьба к президенту, к спецслужбам Кыргызстана обратить внимание пристальное налоговым органам, чтобы они начали проверку, поскольку каждая организация, тем более эти организации, они все выступают за демократию, за свободу. Но демократия у них своя, да, вот для своих они готовы, допустим, тех, кто их ценности поддерживает, в кавычках, да, создавать условия. А для всех остальных, вот многие у нас, да, там десятки, а то и сотни патриотических организаций ни сома не получили, они не только ни сома не получили, их даже на порог не пускают, когда какой-то круглый стол проводится там, да, где обсуждаются общественные проблемы, ну туда пускают только своих, да, кто вот толерантен там, к ЛГБТ, кто поддерживает определенные националистические идеи, и они получают поддержку. И, конечно, это должно прекратиться, поскольку есть общечеловеческие ценности. Слава Богу, был подписан закон о разработке идеологии духовно-нравственного развития физического воспитания в Кыргызстане. И в Конституции 10 статье, еще раз повторюсь, есть право у государства ограничивать определенные мероприятия, которые вредят духовно-нравственному развитию подрастающего поколения. Ну, я передам слово Мухаммаду Сюналичу. Мен кыргызча. Кутмандагыңыздар менен урматтуу журналисттер жана достор, менин атым Мухаммед. Мен жөнөкөй кыргыздын жараны катары төмөндөгүчө пикирлерди билдиргим келет. Мен бүгүнкү жолу ушуга абдан сүйүнүп жатам. Эмнеге дегенде бүгүнкү күндү маанилүү күн деп эсептейм. Биздин мамлекет 30 жылдык эгемендүүлүк ичинде көптөгөн терс жана тарыхый күндөрдү өзүнүн башынан өткөрдү. Бул нерселер көптөгөн ички жана тышкы факторлор менен байланышып кетет. Ар бир өлкө өзүнүн өсүп жана өркүндөп бара жаткан жолунда көптөгөн көйгөйлөр бар. Көйгөйлөр менен тирелешип келет. Ар бир мамлекеттин достору жана душмандары болот. Ошондой эле биздин да өлкөбүздүн достору жана душмандары бар. Өзүбүз көргөндөй эле ар бир биздин саясий кадамдарыбыздын ар кандай митингдердин коштоосу менен уланып келе жатат. Көбүнчө бул митингдер сырттан каржыланып келе жатат. Мындай ойлонуп көрсөк, ким эле кыштын минус 10-15 градус суугунда жана жайдын плюс 40 градус ысыгында көчөгө чыгып митинг уюштурмак. Ар бирибиздин жумуштарыбыз, үй тиричилигибиз бар. Булардын баары ошол бейөкмөт уюмдар уюштуруп келет. Алар башка мамлекеттерден каржыланып келишет. Ар бирибиз аны көрүп, байкап турабыз. Бул бейөкмөт уюмдар сырттан миллион деген суммалар менен каржыланып келишет. Бирок алардын айтымында мындай миллион деген акчалар Кыргызстанга тынчтык, демократия жана адилеттүүлүк орнотуп келе жатат. Анда кана алардын жыйынтыгы. Мен ушундай пикирди билдиргим келет. Менен келсе кечип коюңуздар. Калганын толуктай турган болсо Роман Павлович толуктап берет. Можно вопрос, да? Вот вы говорите ЭКО, а общественные организации местные? Да, вот, например, вот ваша. Да. А у вас вот какие задачи, какие цели? У каждой общественной У вас как организации идет финансирование, можете рассказать? Ну, не лично у вас, Нет, а в целом, это про общественные организации. зачастую, я расскажу, да, как происходит финансирование обычных организаций в Кыргызстане. У нас в пятницу проходила конференция по военно-патриотическому воспитанию в отеле «Плаза». И там были представители десятка организаций военно-патриотических, общественных, представителей госорганов. И все сказали, что действительно мы эти деньги отрываем от себя. Где-то зарабатываем, подрабатываем, какие-то, если у кого-то секции спортивные. Даже если что-то туда собирается, какие-то небольшие средства, мы эти средства тратим, чтобы купить снаряжение определенное, да? То есть вся практически материально-техническая база, которая была в советское время, вот мы были на Искуле, вот сегодня ночью приехали, там огромное количество лагерей было раньше, да? Советская здравница, всесоюзные здравницы были, где отдыхали люди, допустим, дети, да, и спортсмены проходили подготовку. Сейчас ничего этого нет, это все передано в руки частных там предпринимателей либо организаций. И
Потому что практически за 30 лет независимости у нас нет никакой материально-технической базы, чтобы воспитывать подрастающее поколение. Вы прекрасно понимаете ситуацию в Афганистане, да, мы обсуждали? Там Талибан, он, конечно. Я вам прямо вопрос задала, можно, а то долго Да, зачем нам это на народе? Просто это Просто отвечать. Я сказал, это за счет собственных средств зачастую люди, которые находят где-то, просят помочь, или даже видные политики, допустим, которые там партии политические имеют, они то не могут провести даже круглый стол, потому что у них нет элементарных средств, чтобы снять там какой-то конференц-зал, да? Это такая настолько плачевная ситуация. И тут же мы видим определенные организации, которые проводят там в дорогих отелях ежедневно практически там мероприятия. Бывают и делегаты, вот я своими глазами, он выходит, там, $500-700 ему заплатили, что он за 5-минутное выступление, да? То есть эти примеры имеют место быть, да, даже. И все это хорошо, если бы они это на благое дело тратили, да, эти средства, но реакция обратная, это же совсем другой результат. Ну это, я так поняла, ваша пресс-конференция, что в преддверии выборов, или это как просто вы... Пресс-конференция, были приняты поправки, да, в закон о регистрации некоммерческих организаций, да, и их обязали, как любую организацию, предоставить отчет. Простой вопрос. Не сказали, отдайте деньги, поделитесь, там бюджет заплатить половину. Предоставьте отчет, какие мероприятия, на какие средства вы проводите. Причем, сами понимаете, эти мероприятия зачастую несут угрозу, о чем мы, да, все пытаемся сказать, да, поскольку вопрос важный. И то, что вот вы, действительно, вам если не интересно, то те же есть и радикальные ячейки, да, которые в том числе тоже не подконтрольны. Они через те же средства массовой информации, ну, вот, средства массовой информации, мессенджеры, да, получают определенные задания, да, и у нас интернет не подконтрольный, да, в том числе, как и практически в любой стране, кроме вот Китая, там, Байки, может, вы это хотите добавить? Считаете, что они негативно влияют на общество? Я не считаю, я думаю, если мы сейчас проведем опрос, мы проводили опросы на улицах, и граждане говорили, что неправительственные организации, международные организации многие, допустим, да? Да. Честно скажу, взять ОБСЕ, да? Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе. Что она делает в Центральной Азии, да? Ну, элементарно, понятно, здесь просто несоответствие самого названия и местонахождения этой организации. И иные организации, да, не буду им рекламу делать, все прекрасно, говорю, многие понимают, чем они занимаются. Мен сіздерге бір маалымат қатары бір маалымат қатарда бір мен айтып беріп кетейін. Мына бұл ноябрдағы шайлауға жаңағы Евросоюздан, жаңағы фондтордан, ана көпчілігі жаңа Индиядан келіп түскен ақшалар мұрда жаңағы азыр демократия жаранды қоғам үшін коалициясычы адыр кичине алардын активдүүлүгү ылдыйлап адыр ошол Индияда иштеген Айда деген кыз Усупбаева беле ошол кыз иштеп азыр ошол мониторинг жүргүзүп атыптыр. 500 чукул 500-дөн 1000 чукул деген сөз бар эми тиги байкоошуларды даярлап анан ошонун ичинен баягы узак мөөнөттөгү шайлоочу байкоочулар дейт экен, аларга ар бир ошол байкоочуга $1,5 миң, ал эми жана кыска мөөнөттөгү байкоочуларга бир күндүк да аларга $100 төлөп берет деп атат. Анан ал Айда деген кызыбыз, ал ошо Индияда мен билгенде бир 15 жылдан ашык убакыттан бери иштеп келаткан кыз. Ошол Индиядын сотрудниги болчу. Ал да ошол өзүнчө общее дело деген тиги коомдук эмес уюм ачып алыптыр, мамлекеттик эмес уюм ачыптыр. Эми ошол тарабынан байкоо жүргүзүлөт деп атат. Эми мен бул жерден мен ага каршы эмесмин байкоо жүргүзүүгө. А бирок ошол демократия деп демократия алып келебиз, ушундай шайлоо таза өтсүн деп аткан тетиги ОБС деген тиги уюм бар, билесиздер баарыңар. Ошол ОБС, ошол эле Евросоюздун тиги
жарандык эмеле уюмдары жок деп ошо биздеги жарандар деле. А эмне үчүн Америкадагы шайлоолор таза өтпөйт деп айта алышкан жок. Америкада мына өзүңүздөр билесиңер, тиги 16-жылы президенттик шайлоо болгондо дагы көп шайлоо бузуулар болду. Ал жерде мыйзам бузуулар болду. Американын өзүнүн эле мыйзамдары. Ал эми мына былтыркы жылдагы президенттик шайлоодо Америкадагы Американын Капитолийине чейин элдер каттап кирип кетишти. Бирок ошол эле дүйнөлүк коомчулук ошол Американын көзүн караган, тайсалдап айта албай турган бир мамлекеттер же болбосо ошол эле жарандык коомдор ошол эле облусте бир ооз сөз ачып айта алган жок. Силер кара демократияңар. Эмне үчүн силерде шайлоолор туура эмес өтөт деп. Эми ошол Америкадагы шайлоолор азыр эмдигиче дүйнөлүк массалык маалымат каражаттарына түшпөй атат. Кандай бузулгандыгы жөнүндө, кандайча бюллетендер, жанакы почта менен ташылган бюллетендер жөнүндө мен ошол жөнүндө бир кыскача маалымат силерге. Можно еще реплику? Вот, допустим, пример, да, я как юрист сталкиваюсь с этим ежедневно, да? На примере новой системы регистрации преступлений и проступков, да, ЕРПП называют. Она практически парализовала работу правоохранительных органов, поскольку теперь сотрудники вынуждены постоянно вбивать в компьютер, сдавать отчет. Не дай бог отключат электроэнергию или интернет, все, вся работа РОВД, УВД там, и других правоохранительных органов встает просто. Потом получить информацию, раньше приходишь, вот заявление, да, открывают сотрудники канцелярии журнал, тут же находят буквально там 2-3 минуты. Сейчас в компьютере не могут они найти, допустим, потому что это, причем эти все данные, мы знаем, они были, ну, сама система была разработана на иностранные средства, да, соответственно, у них есть контроль, кто на кого написал заявление, где и какой результат, да, представляете, иностранные организации, которые выделили деньги, соответственно, у них есть ключи от этих, да, программ, они их разработчиками являются. Даже не надо следить, кто на кого написал заявление, какие следственные действия проводятся. Представляете, полностью человек, наших граждан на крючке у этих иностранных организаций. Потому что у них вся информация теперь, да. Плюс кодексы новые, да, были старые кодексы, которые там десятилетиями, столетиями даже были отработаны. Было четко, ясно, понятно, да, все понятия были. Сейчас неразбериха вот с этими новыми 7 кодексами, да, которые также на иностранные средства были приняты. И вот все коллеги, юристы, адвокатского сообщества постоянно жалуются, что мы не можем работать сами, судьи путаются, следователи, там, прокуроры. Вот пример еще один. Вопрос к вашей реплике. Вот вы сказали, что есть какие-то недочеты, да, но ведь все это, вот, деятельность НПО, общественных организаций, общественных фондов, да? Все это регулируется законами Кыргызстана. И вы сейчас ставите под сомнение, то есть, Конституцию, законы нашей страны? Ну, вы меня неправильно поняли. Ну, правильно объясните. Я говорю то, что на данный момент в Конституции, в 10 статье, у государства есть право ограничить определенные мероприятия, да? И в то же время я говорил о том, что на иностранные средства были разработаны определенные вот эти системы регистрации учета преступлений, проступков ЕРПП, да, которая парализует работу госорганов, судебных органов, да, и, соответственно, это наносит урон, да, потому что сотрудники МВД там вынуждены сдавать эти отчеты, вот, вбивать в компьютер. Раньше человек пришел, заявление написал, сдал, это занимало 2-3 минуты. Сейчас, чтобы одно заявление принять, это уходит несколько часов, вы представляете? Соответственно, и у каждого сотрудника по 200, 300, по 500 вот таких вот заявлений, которые он регистрирует, распечатывает, потому что там такие кипы, зайти в кабинет Excel, такие кипы бумаг лежат, которые не могут ни расследовать, ни физически, ни морально. То есть закон у нас состоит из чего? Да? Из Конституции, основного закона. Также у нас были нормальные кодексы, уголовный кодекс был, уголовно-процессуальный, да? Административный кодекс был. Сейчас у нас появилось 7 кодексов о нарушениях, о проступках отдельно уголовно-процессуальный, да? И эти отношения, они переплетаются, неразбериха, понимаете, создается. Я прошу внести ясность, многие коллеги поднимают вопрос, чтобы отменить эти кодексы, вернуть старую систему, отработанную. Сделайте какой-нибудь круглый стол и это. Да, но опять же, поскольку вот эти кодексы были пролоббированы многими иностранными организациями, да, и теми НПО, НКО, которые прикормлены ими, да, получают огромные средства, миллионы долларов на разработку якобы, да, хотят, что там разрабатывать, они практически готовы и дают, они просто делают вид, что они разрабатывают. И в связи с этим
Наоборот, мы просим, чтобы закон соблюдался, чтобы требования Конституции соблюдались. Там в преамбуле сказано, да, что у нас есть традиции, ценности, да, семейные ценности, традиционные ценности, нормальные общечеловеческие. И чуждых ценностей не должно быть в Кыргызстане, поскольку оно ведет к деградации. А мы должны развиваться. Даже на примере, взять ту же Швейцарию, на примере коронавируса, там заболевших и умерших в десятки, в сотни раз больше, чем у нас в Кыргызстане. Швейцария первое место в мире занимает по уровню жизни людей, да? Там в сотни, в тысячи раз доходы выше. Это самая благополучная страна Европы, но у них результат хуже, чем у Кыргызстана в борьбе с так называемой пандемией. Да? Просто я один момент не понимаю. То есть сейчас власти, госорганы, как вы сказали, да, вся информация через иностранные компании идет там, кто на кого дело возбудил, Посмотрите. кто расследует и все такое. Да, То есть, у меня вот такое мнение, да. Контролируют. То есть сейчас наши госорганы передают информацию, вы так хотите сказать, иностранным? Зачем передавать, если они сами эту программу создали, нам ее предоставили за счет собственных средств, за счет собственных консультантов, да? Зачем передавать, если они сами Вы могут... считаете, что введение вот этих вот уголовных кодексов, да, там, 7 Да, штук, да, да, считаете, да. что это как бы неприемлемо для нашей республики? То, что вот Я юрист, практик, да, я это прекрасно Дело вижу. не в приемлемости, это же сейчас работает, то есть сейчас это Работает. вне наших интересов. Да. Мне интересно. Элементарно, но А настолько... вы говорите, эти же законы работают. Я говорю, да, эти законы работают, но они усложняют работу. Усложняют, и возможно, эту информацию получают иностранные организации и государства, которые выделяют средства на разработку данной системы учета регистрации преступлений и проступков. Они работают, да, но это создает вред только. Пользы от этого никакой. А вы не обращались в правоохранительные органы прокуратуры с вашим обращением? Проводятся круглые столовые конференции. Вот мы с коллегами встречаемся, обсуждаем, да, эти. Были попытки, кстати, вот с сентября месяца вести. Детализация всего Да. там этого, как бы, уголовно-процессуальных вот этих кодексов, что-то это, как бы, будет там меняться или нет? Возвратимся мы как бы это, как бы, к тому- Я надеюсь, что здравый разум возобладает, вот эти корыстные цели определенных там иностранных организаций и наших местных НПО, НКО, которые действительно продались и не понимают, что такое Родина, допустим, что такое традиционные ценности, да. С этими людьми иногда вот просто как вот об стену горохом, да, разговариваешь. Хорошо, ладно. Вот когда обсуждали вот этот вот закон об НПО, почему вы тоже это... как бы, Мы участвовали, в выступали? парламенте Не знаю, выступали. Там в основном это, как бы, вот эти вот, те, которые, как бы, это, западные граждане... Нет, выступали вот 29 мая 2020 года, мы участвовали в парламентских слушаниях, причем там, знаете, там был представитель Организации Объединенных Наций, был представитель там Всемирной организации здравоохранения, то есть это действительно чиновники очень высокого уровня международного, да? Для чего им приходить на простые парламентские слушания, где участвуют такие простые активисты, там, общественные деятели, как мы, да? Нет, у них это вызывает живой интерес, они очень грубо там высказывались, практически угрозы поступали, что вы отсталая страна, говорили, вы там не будете деньги получать, потому что вы перестаньте, говорю, я говорю, на примере той же Швейцарии. Все уже, все, давайте. Я им сказал, что... В наше время нет, все. Түзетүү киргизе кетейин. Жетекчиси мен фамилиясын туура эмес айтып алып турмун. Сүйүндиева Аида деген кыз, ошону түзөтүү киргизип катары киргизип койдум. Рахмат. Чон рахмат вам.